Чек талап кылып, байге утуп ал лотереясы өткөн жылдын май айынан декабрь айына чейин өткөрүлдү. Салык кызматынын чек талап кылып, байге утуп ал лотереясынын баардык катышуучуларына салам айтабыз. Жалпы Кыргызстандын көңүлүн бурган ушундай жемиштүү жана маанилүү демилгеси үчүн мамлекеттик салык кызматына Риха компаниясынын атынан ыраазычылык билдиребиз. Лотереянын максаты калктын салык сабаттуулугун жогорулатуу максатында кассалык чектерди талап кылууга кызыктыруу жана керектөөчүлөрдүн укуктарын коргоо боюнча жарандардын маданиятын калыптандыруу. Бул инициативанын артында биздин экономикабыз дагы да өнүгөт, көмүскө экономика азаят. Биздин салыктар бул өнүккөн инфраструктура, баар акы, жөлөк пул жана эмгек акы менен камсыз кылуу. Ошол эле учурда салыктарды адилеттүү төлөө бизнес чөйрөсүндө сергек атаандаштыкты өнүктүрүүгө алып келет. Чек талап кылып, байге утуп алгыла. Ар бирибиз өзүбүздүн салымыбызды кошолу, анан ушул салык кызматкерлери тарабынан уюштурулуп аткан лотереяларга катышкыла, байгелерди уткула. Чек талап кылып, байге утуп ал лотереясынын кийинки катышуучуларына ийгилик каалайбыз.